Нұрдан байке, бірге болсын, қандайсыз? Мен жақсы, кечір көп кеш албай жүргендігім үшін. Жұмыстар мен жоққап жүріп. Түшінем, түшінем. Жайқы каникулдың ең алғашқы күнін өткіруге қандай пландар бар? Планды ле жоқ, Эмиль ойғымадым бұл. Анда жақсы екен. Даярданып тұр, бір сағаттан соң барып алып кетем. Қайда барамыз? Анысы күтілмеген белек болсын, бұйырса сағат жағады деп ойлаймын. Мақұл. Бір сағаттан соң көрісқенше. Жайқы сессияны игілікті тапсырысың менен. Рахмат. Азамат. Чыныгы күтүлбөгөн белектер. Ошол жактан көрөсүң. Макулбу? Макул. Сөзсүз жүзгө чейин бирок. Макул. Дүйнөдөгү эң өзгөчө жаралган керемет мен үчүн бир гана сенсиң. Менин сага болгон сүйүүмдүн алдында булар эч кандай маанеге эмес. Суранычы, түбөлүктүү асыл жарым болуп, мага турмушка чык. Буйруса, бул тандоом үчүн эч качан өкүнбөсүң деп сөз берем. Алло, Нурдан байке. Алло, кимдесин? Жинди кылма болду го ушул Нурдан байке сен. Жөөк чай сен белең. Ким болмок эле дагы менден башка. Нурдан байке деп ойлопмун. Азыр эле түш көрүп жаткам. Андан башка ой болбосоң дагы кимди түш көрбөк элең? Эмнеге чалдың деп сурабайсыңбы? Мен да сагындым. Жоқ ей, сағынып емес, жаман қабарым бар. Тұрдың бұ, жөзі? Ертерек жуынып, маға жардан бере қойшы, жетішпей жатам. Күндегідей, оқымыш қызым. Бағыңдағы қолыңдай тәтті болсын. Рахмат. Ол тұр өле жақшылап жоғылбайсыз ба? Бірнеше минуттаға ешкім соттап жөрбестіре ме? Уақыт болсы ғана қызым. Атасы, болдыңыз бұ? Қалыстық. Емі өйдеден ала түсен емін олады дейлің. Бас, ап келе қалшы, қызымдың
куймагынан жеп алайын. Эп, бисмилла. Жакшы жай турдуңбу, кызым? Жан десе. Эң сонун болуп тур. Аш болсун. Колуңдарды көрбөсүн кызым. Рахмат. Мен аш болчу кызым го. Мына менин баш болчу кызым. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Мени куткарып калдың, Ажар. Каникулум башталды, мынча көп уктасам кантем деп. Эки утум бир утума тыгылып аткан. Өтүккө. А? Эки утум бир өтүккө тыгылып болот. Эми шашканда. Муңуңузду байлаңызчы бүгүн. Эми үстүдөн байлай түшсөң эмне болот элең эми? Ой, мен шашып атсам, качан байламак элем? Эми мен байласам, тез эле жетип каласыз. Сиз отуруп тамагыңызды жеп алыңызчы. Мен өзүм эле байлап берем. Бир машинеде кетебиз го экөөбүз. Бат-баттан өзүңүз эле байласаңыз болмок. Ай, өзүмдүн тестиэрим болсоң өзүң. Басам. Азыр Аяша таң чалды. Быйыл Жибек көлгө бара албайт дейт. Энеси айылда сырып калып калыптыр. Айторошого каралашат дейт. Анан сен да эс алуу убактында үйдө отура бербестен Жибек менен кошо барып келсе дейт. Эмнеге үйдө? А көлчү? Кызыксың го? Сени канчалык жиберебиз? Жалгыз эмес, бүт эле окуу жайыстагы студенттер менен бирге барабыз го. Эми аларды биз тааныбайбыз да. Көлгө барбаганда эмне? Айылга бар деген турасыз батасы. Эми барса эмне болуптур? Арсланбап айыл аталганы менен эң сонун кооз жер. Жаш кезимде дала жолу каникулда барчумун. Билебиз аныбызды. Канчалык кооз болбосун, кантсе да айыл да алжак. Ала качып кетишсин анан. Болбогон нерсени айтпачы. Айылдын тоң моюн зөөкүрлөрү. Барса сабырдын үйүнө барат. Аяшы энебизге аралашып, каралашып, колуна кол, бутуна бут болуп берет. Же унутуп эсиңе чыгарып койдуңбу? Аяшы энебиздин эмне кылганын илгери бизге. Эмнеге унутайын? Бирок эми жаш кызды жиберүү шартпы азыр? Мен бир жолу бир жылда адам чейис алып келсин деп жатам го жарды. Айылданбы? Ажар, айтып эле жүрүң го. Сага жагат барсаң. Апам сарсана болгудайм. Анан өзүмдүн дагы анча бутун тартпай турат. Тартат эле болчу. Эгер Нурдан Банкең ошол жакта жүргөн болсо. Койчу жөөк чач. Койбой эле. Саламатсызбы Жолпон беке? Ооба, биз олтурабыз. Сиз кайдан көрүп? Жок. Макул. Кайсыл Чолпон байкең? Класс сапчыкпы? Эмне дейт? Азыр келем дейт. Жолдон өтүп бара жатып тааныбай чалдым дейт го. Байкуш. Дагында эле үмүт үзбөй жүрөбү? Жак эс алуу күнүңөрдү башталышы менен келдим. Рахмат. Экзамендерди ийгиликтүү тапшырып алганыңар менен куттуктайм. Рахмат байке. Рахмат байке. Келиңиз отуруңуз. Бул эмне олтуруш? Эс алууда ошондой болмок беле? Эс алууну эс алуудай кылып, жакшыраак жер таап, ошол жактан барып олтуралы. Жок, рахмат Чолпон байке. Үйгө качуу убакытта болуп калды. Балким башка күнү, э? Ушундай да болмок беле? Жүргүлө жок дегенде жакшыраак болмуса калып барайын тилден болсо да. Жок, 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 жок. Рахмат Чолпон байке. Эмне үчүн? Айтпадымбы үйгө баруу керек? Балким Нурдан болбогонун үчүндүр. Эмнеге андай дейсиз? Эгер Нурдан сага ушундай сунуш кылса, чынын айтчы, ага да ушинтип жок деп айта алат белең? Жок, эмне үчүн өзү Нурдан? Жок, өзү айтчы, эмне сарттык ошол Нурдандын? Чолпон байке, сиздин эмнеңиз сарттык? Нурдандынчы, Нурданды. Баарыңар бирсиңер. Жакшысы тынч коюңуз мен Чолпон байке. Бактыңызды башка жактан издеңиз. Гүлдү алып кет жок дегенде. Макул, гүлүңүздү алайын. Бирок мунун башка мааниде түшүнбөңүз. Мен сизди байке катары сүйлөйм. Нурдан экөөм тааныштырганым өкүнөм. Буйрук болсо, башка жактан деле таанышмакпыз.
Кандайсыз Эрекеже? Оо, Ажар, келгиле, сонун, өзүңөр кандайсыңар? Жакшы. Бул сизге. Ой, рахмат. Кандай жүрөк сулуу? Жакшы, рахмат. Мода сизге. Жөн жайлы. Ооба. А башчы мырза өзүндө? Ии, албетте, азыр түшүк тамактан келген болчу. А, анда биз кирип чыгалы. Ии, албетте, өзү да бош болуш керек. Анда жакшы экен, жүр. Ии, кандай анан кызым? Апаң менен атаңдар жакшы турушабы? Жакшы. Жумуштарыңыз жакшыбы өзүңүздүн? Шүгүр. А, Айшүрөк эжем келип, ооруңуз жеңилдеп колуңуз узарып калдыбы? Ии, узартпай калсын ал. Эй, бул дүйнө иш жүргүзүү тартибибиз дүйнөлүк мерчемге туура келбейт эмиш. Лондон тартибин киргизем деп баар жоктун баарын алмаштырып жатат. Бул жазаган ишим аз эле. Эжеңер келгенден бери ушул офистен күнү түнү башым чыкпас болду. Жакшы го. Ии. Жаңы дүйнөлүк ыкмага түшүп алсаңыздар. Жакшы, жакшы албетте. Бул жаштар баарыңар бирдей эле көз караштасыңар. Айзиреке же эмнени карап жатат? Гүлдөрүңүз чаң басып кеткен турбайбы? Кече эле жууп аткандай болгон. Эми терезе ачык болсо чаң басты да. Жибек кызым кандай анан? Экзамендер бүтүп? Ооба, бүттү буюрса мунусу дагы. Жакшы. Бул жылы каникулда айылга барапсың. Айшенемди жакшылап кара. Карысы бардын ырысы бар дегендей. Бул өтө сооптуу чоң иш. Ооба, барып караймын. Анан Ажарда чогуу барса жакшы болмок. Ооба, эртең менен мен да айткан болчумун барып келип. Сиз айтыңызчы, атам менен жокпокчу экенсиз го айылга. Сонун жер э? Эң сонун. Мага да жакчу. Анда неге барбай калдыңыздар ал жака? Кол тийсечи кызым. Анын үстүндө азыр атаң менен апаңдар дагы бул жакта болуп калышпады. Ата. Оо? Жүрөк, мен кетем айылга. Жакшы го. Эй, макул. Апама айтып коюсуз да. Азыр эле жөнөгөн жатасыңарбы? Ооба, өзүңүз айтат элеңиз го, бардык нерсенин эрте болгону жакшы деп. Ооба. Жакшы калыңыз. Макул, макул. Макул. Жакшы барып, жакшы эс алып келгиле. Жакшы. Жылкор болбосун. Бир келип көрүүгө арзыган аябай көркөмдүү жер экен. Бул дагы эчтеке эмес. Айылдын эң кооз жерлерин бул жерден көрө албайсың. Көрүү үчүн басуу керек. Бас эле. Ажар, басчы эми. Мындайда бүгүн эсип жаткан шаркыратмаңды көрө албай каласың. Айылдан ары дагы алыспы? Алыс эмес. Айыл бул жакта, шаркыратма болсо бул жакта да. Айылга барган соң кайра бул жака келебиз. Келем да азыр биринчи шаркыратмага барып, аны жоготуп кетебиз. Тентектенбечи, ушунча жүк менен элестет шаркыратмага чыгып баратабыз. Азыр эле баттыңбы өзүң жакын деп? Жүк менен эмес да, алгач үйгө жетип алалычы. Дагы алдыда бир ай убакыт бар го. Жибек чаач, азыр эле баралычы? Жок, жок, жок. Жибек чаач. Уф. Кайдагыны баштап сиз дагы бир жакшынакай отурган үйдөгү кызымды болду, болуп калчы, болуп калчы эми. Эмнени болду кулат? Деги кандай атасыз? Кече этен бери кызыбыздан кабар жок. Эй, болуп калчы эми. Жаңы эле айтпадымбы? Айылда байраныз жок экен. Бар. Бир дөңсөөгө чыкса деп айтпадыбы? Ажар, ал дөңсөөгө чыга элек болсо, байланыш кайдан болсун?
үйдөлө отурса ушинтип күтмөк белек. Качан ал дөңсөгө чыгат да чалат деп. Көп кайгыра бербесең, мына ажүрөк деле Лондондо жүрүп келди го. Эми Кудайга шүгүр өзүбүздүн жерибиз го. Ата апа, койгулачы эми таң атпай талаш тартышпай. Бир аз күтө турса өзү чалат. Күтпөгөнгө арга барбы кызым? Бирок байланыш болору менен мен кайттым. Айтам, мен мындайга чыдабаймын. Кудайым. Адашпадыңарбы кыздар? Ой, жакшы болсоңуз, кенже же? Не? Кечирип коюңуз, кенже аке. Не? Кенже аке дедим. Карындашым жакшынам окуш келипсиз аксыда. Кадамыңыз кутту болуп калса экен аксыда. Окшоп акем бакшыраңай сүйлөйсүз кооптуга. Кадамымды калтыргыдай не бар мага аксыда. Панар болуп бактына жар болосуз жакшыга. Мактаганай өртүгүбүз жакты да. Кымча экем белиңиз, кур чекем го кебиңиз. Карындашым айтыңызчы кайдан болот элиңиз. Кыйытып сөз бекерин ай сурап кайдан экеним. Макул айтсам айтайынчы кыргызстаным мекеним. Жерибиз аксы сиздин жериңиз айя мен болом жериңиз. Мен бүт баарын көрдүм. Мен. Жок. Алар такыр башка кыздар. Мен бүт баарын көрдүм дедим. Бас. Бас дегенде баспайсың мен. Адашпай элесизби? Бас. Алар такыр башка кыздар. Мен адашканымга чейин көрдүм мен. Ассаламу алейкум. Ой. Ой, балекетиң далайын. Элеке байым, кандайсыз? Кара көзүм менин садаган кетип калайын. Боюңду өсүп чоң кыз болуп соңго чоп чоң боюңда майланып кетейин десем. Элеке байым, өзүмдүн амансызбы? Ананчы, мен эмне болмок элем? Келе жатып, саламатсызбы? Саламат, айланай, кел келе кой. Жакшысыңбы? Жакшы. Амелесин, жакшы келип алдыңбы? Силердин келериңерди уккам, бирок мынчалык эрте келет деп ойлогон эмесмин балдарым. Жүргүлө, келгиле мен көтөрүшүп коеюн. Жок, жөн эле жөн эле коюңуз. Силе кармышайын. Жеңил эле өзүңүз. Кандай кызым? Ата энең тынчпы? Ооба, сизге салам айтышты. Жакшы. Таштан. О, таштан. Таштан. О, чык балам, кыздар келди. Келдиби? Апа, жүктөрүн көтөрүп келгиз. Ооба, өзүм эле көтөрүп келгизем. Бу Айгүл эмес го бул. Неге алдадың мени? Бу Айгүл эмес. Айгүл жалгыз жаңа түйүнө келет болчу. Мен аны ошол жерден күтмөкмүн. Ал деле дубана десе. Бул эми ушундай айланайындар. Буга көңүл бөлбөгүлө. Жүргүлө айланып кетейиндерим. Жүргүлө. Жүрөңүздөр. Киргиле Айгүл. Муну атам берип жиберди. Чай кошуп ичкенде жашы көрөт эле деп. Рахмат. Жаш кезинде да ар келген сайын ушинтип көтөрүнүп алчу чоң атадай болуп. Мен ыраазымын балам. Силер эчтеке албай келсеңер деле. Силерди көрүүнүн өзү эле мен үчүн чоң канеет болуп калбадыбы? О, Сурманы. Сурманы. Ким болду? Отура бериңиз, өзүм карап келем. Балам, сен чайдан ичип турчу. Мен да карап келейин. Ким болду экен? Биз келдик, силер келгиле. Келдик, рахмат. Базар Орман райондук ички иштер бөлүмүнүн лейтенанты, Жангактык Кой айылдык милиция кызматкери Кубаталы Жакпалиев болом. Жакшы. Келиңиздер, кириңиздер үйгө. Жок, рахмат. Биз кызмат. Рахмат. Эмнеге бай? Ой. Келип атасыз. Келгиле. Саламатсызбы? Келиптирсиңер. Бу келген конокторуңузду тааныйсызбы өзүңүз?
Ой, таанып агандакчы, бул менин неберем Жибек чаш да. Аа, небереңиз болгондо Сабырдын кызы. Сабырдын кызы. А жанында келген кызчы? А жанында келген кыз Сабырдын досу бар эле го, билесиңби? Ошонун кызы. Аа, шорпосунун шорпосу дебейсизби? Паспорту же күбөлүктөрү бар бекен неберелериңиздин? Ай, Кубат аалы, сен эмне болуп калгансың ээ? Жылкы теппей, жылаган чакпай эле. Кызматчылык сурмени. Паспортторун көрүп коюу бул биздин милдет. Койчу айланайын болбогон сөзүңдү, жаш кыздардын жүрөгүн түшүрбөй. Бул эмне деген жакшылык? Азыр ар бир адам кооптуу. Билсеңиз, четтен жаңгак токойго келгендер мыйзамсыз аң улоо менен. Алар кап тамырларды алуу үчүн жаңгак дарактарыбызды кыюу менен айлыбызга зыян келтириши мүмкүн. Кубат аалы, булар билсең менин акпалымды билгени келишиптир. Өзүң ойлоп көрсөң, ушулар аң улоого жарайбы? Я. Ажар, сен да паспортуңду алып чыкчы, милиция келиптир. Кандай? Эмне үчүн айлык төлөп атат деп ойлойсуз өкмөт биз үчүн? Эмне үчүн? Биз кызмат бурчубузду аткарууга милдеттүүбүз. Мынаке. Жанагы канаш эри, чакыр аны дагы. Ооба, чыгат азыр. Канча күнгө келдиңер? Жакы каникул аяктаганча. Демек, студент турбайсыңар? Студенттер, студенттер айланайын. Саламатсызбы? Документ текшерүүдөн эч кимдин жүрөгү түшкөн эмес. Билсеңиз, бул баарыбыздын эле коопсуздугубуз үчүн мыйзамга киргизилген. Биз мыйзам үчүн, акыйкат үчүн эле кызмат кылып жүрөбүз турмане. Акыйкат үчүн күрөшкөнүң үчүн сага ыраазымын, айланып кетейин. Азаматсың, сен да азаматсың, айланайын. Эми үйгө кирип чай ичип кеткиле. Жок, жүргүлө. Кызматчылык деп атпаймынбы сурмане? Мындан кийин силер менин көзөмөлүмдө болосуңар. Билбей калат деп ойлобогула. Мен баарын көрүп турам. Эо, Жибек досуң келип турго шаардан. Кубат аалы коргоочу сурак алып жатат. Бир болсо бир кылмыш кылып качып келген окшойт. Келжиребечи. Келжирбей эле, ишенбесең бар өзүң кара, сурменен үйүндө. Опур топур болуп атат. Эркек баладай болуп шым кийген эрди койгула. Айыл жергесинде анын арды эч ким түшүнө бербейт. Андан көрөкчө таптатынакай болуп усун көйнө кийип алгыла. Аз болсо мен тиги алмаканга айтып дагы тиктирип берем, айланайын. Кандай экен, жарашып турбайт экен? Болот экен го, айланайын, карашы боюң ишага түшүптүр. Таптатынакай жарашат экен садагаң болоюн десе, ушинтип кийинип жүрсөк балам, айланайын. Жиек, достум, кандайсың? Отурсун айып. Кандайсың өзүң? Жакшы, келе турган күнүң да бар экен го биз жакка? Бар да, анан өзүң кандайсың, кандай жүрөсүң? Жүрөм кудай деп, жаман агарыпсың го? Эмне шаарда күн жокпу? Ошол элем го. Жүр, отур. Ой, Айшына кандайсыз, жакшыбы? Жакшы, айланайын. Небереңиз келип сүйүнүп калдыңбы? Сүйүнүп калдым, албетте. Сен келгениң өтө жакшы болду да. 3 жыл болуп кетти окшойт, э? Ошондой болуп калды окшойт, окуудан такыр бош. Ий, окууларың жакшыбы? Окуп атасыңбы? Жакшы, рахмат, өзүмчү. Эмне тапшырам деп тапшырбай койдуң? Айыштам да. Казан аяк университетинде тапшырасың деди. Качан тапшырайын деп атасың анан? Тапшырам буюрса. Ой, Турсунай, бул менин досум Ажар. Таанышып алгыла. Турсунай. Мен да Жээктин эң жакын досу болом. Сен ар келгенде айта берип таанытып алгам, сүрөтүң да көргөм. Жибегим мурда келгенде жаш эле. Азыр эми бойго жеттиңер силер. Баралыңарга келдиңер. Мен силерге тамак жасаганды үйрөтөйүн. Тандырга нан бышырганды үйрөтөм. Камыр? Ой, нан? Камырым ачып кетти, нан жабышым керек эле. Атам өлтүрөт эми. Силерге алаксып жатып унутуп калса керек байкушум. Ооба, ошентип унутуп калган окшойт го. Жеп отуңдарды очокко таштап берип койчу. Апа, и бүгүн да келбеди Айгүл. Автобустан
Кеч калганга, э? Ии, автобуска кечигип калганда балам. Келет айланайын, келет. Жинди болдуң бу не? Жүрөгүңдө бар экен го, ушуга да ушунча болдуң бу? Эми айыл жери болуп, терезе ачык турса, бир нерсе кирип алды деп ойлободуң бу? Эмне? Ушундай учурларда болобу? Кандай учурлар? Терезеден жылан кирип, түшөгүңө кирип кеткен. Болбогондочу, бул жер айыл да. Жакшы жат. Ушул жери жакпады. А башкасы жактыбы? Ооба. Айлана терел кооздугу. Абасынын тазалыгы, салкындыгы, адамдардын жөнөкөйлүгү, байоолугу, айылдагы жимжырттык, өзгөчө шаркыратма жакты. Эртең менен көзүмдү ачсам, дагы ошол жерде болуп калсам, э? Кел эртең мен дагы шаркыратмага барып келебиз. Жибек, жибек. Жакшы сал. Түнүн бейбил болсун. Турчу. Жибек чай үчүн турчу. Койчу. Турчу эми. Жакшы сал болчу. Жакшы эле салдың. Кече менден эрте уктагансың. Таксиде да жыргап уктап келгенсиң. Турчу эми жүрөк чач, турчу. Не, эмне эле болтасың? Эч нерсе, тур кеттик. Таң атпай кайда? Таң эбак аткан. Шаркыратмага барабыз. Тур бол. Эмне болбочу? Эмне бар ал жакта? Жүрөк чач, турчу эми, болчу, турчу, жүрөк чач. Койчу. Уф. Апа балким ооруканага баратырсыз, өзүңүз врач болсоңуз. Ден соолукка кайдыгер караган болбойт го? Жок кызым, жок. Жакшы эле мен. Келиңиз анда моу дарыдан ичиңиз жок дегенде. Дарыны көргүм жок. Апаң дагы адаттагы концертин коюп жатат. Азыр Турат дагы жумушуна барат. Сен да даярдан, кечигебиз. Ата, сиз бара бериңиз, бир аз туруп өзүм жетип алам. Болуптур. Менин кызымды таап бериңизчи атасы. Обу жоктонбочу. Жакшына болсоң, тур, жумушуңа кечигесиң эми. Эмнеге ойлонбойсуз? Аяш энебиздин оорукчан, таштанды, бакма баласы бар эмес беле? Айгер бою жеткен кызыбызга тийишип. Эй, болбогон кепти сүйлөбөчү ай. Бакма болсо эмне болуптур? Эми кантсе да Аяш энебиздин колунан тарбия көрдү да. Эй, өзүң деле көрдүң элең го. Ага деп оозун ачса жүрөгү көрүнгөн бала. Бала кыял болсо эмне болуптур? Көп сөз көбөйтпөй жумушуңа кечигесиң, тур. Болбогон сөздү койсоңчу балам. Өзү бул айылга биринчи жолу келген болсо, анан мына эки токойдун ичинде адашып кетсе эмне болот э? Мен баардып айтпадым, эне өзү барам деп жаткан. Эми кантип? Эшсиз десе. А, Таштан!
О таштан, таштан балам. Айланып кетейин, бул кеш, бияка чыкчы. Карындашың жолду билбейт. Бул токойдо адашып кетиши мүмкүн. Шаркыратма жака барып, алдынан тосуп келчи, кагылып кетейин балам, айланайын. Мен барбайм ал жака. Эмнеге барбайсың ботоң? Мен ал жака түштө барам. Азыр Айгүлдү күткөнү арам мен. Ажарчы, ажар адашып кетсем не болот балам? Мен ажарды сүйбөйм. Мен Айгүлдү сүйөм. Мен азыр барбасам ал дагы келбей коёт. Ал деле сүйбөй калгыр десей. Кабатыр болбоң сен, мен өзүм барып келем. Ии, ошончу балам, ошонтогойчу. Кандай? Бул токойдо жаш адам эмес, чоп-чоң кишилерден канчасы адашып кеткен. Кандайсыңар? Жакшы кызым, келе кой. Келдим. Чурчого барып келели. Ии, ошонтогой. Экөөңөр барып келе калгыл. Шаркыратмага. Ажыр эрте менен ушул жака кеткен болчу. Анан ал келип тур го. Кайка келиптир? Ким келиптир? Үйгө? Тигине музоо менен ойноп атат. Келип тур го. Ай, жүрөгүмдү чиширди го. Ара жакшы эми. Басыңыз. Эмне жоголуп кетти дедиңер беле? Келдикпи? Келдик. Ушул биздин мегадабы. Чыкпады го эч нерсе. Бул жерден чыкпаса тигил жака барсаң ошол жерден чыгат. Мына меники да чыкты. Аяш кой. Айтпай эле коюнчу. Алло. Апо, кандайсыздар? Атам жакшыбы? Таштан Баатыр. Отурасыңбы чарчабай? Отургандан да адам чарчамак беле. Кубатал аке. Келе болду. Дагы деле Айгүлүңдү күтүп отурасыңбы? Башка кимди күтмөй келем анан бул жерден. Байкуш. Таштан, Айгүлүңдүн турмушка чыгып кеткенин билесиңби өзү? Чыкса жанып тура. Ал да айтпайлы. Ал келет деген болгон. Келсин. Жаман деген. Кой. Ал жарышып келет. Силер алдай сигар мени. Силер баарыңар алдай сигар мени. Ай, бул адам болбойт го. Жана эрте мен кечеки көлөкөнү дагы көрдүм. Жүрөгүм бир сулк кетти. Бирок эмнегедир курккан жокмун. Кандайдыр бир жылуулукту сездим. Эмне экенин аябай билгим келип турат. Келиртең мен дагы бир жолу барып көрүп келебиз. Уйку чоң десе. Жакшы сал. Түнүн бейбил болсун. Жан эле гүлүм туруп жүрбөдү беле?
сарай жакта атаңдын атын ырастай бер деген. Жөн эле койбаптырсың. Кыз балага атты окут. Токой эле жүрбөйбү? Студентиң кайда жүрөт? Көрүнбөйт го бүгүн дагы. Ашыгып жүрөт чамасы. Азаматым десе. Тагып койдуң ба? Баракелде. Бисмилла. Ата. О, кызым. Мен окуум эртерээк документ тапшырыш керек экен. Апаң айт. Эжекең менен сүйлөшсүн. Тапшырыш керек болгон болсо, тапшырасыңар да. Макул. Мынакей. Студентиң келсе айт. Бекер убакытты корото бербей, капшыттагы чөптү баштай берсин деди да. Болсо бүгүн кечке. Болбосо ак зона аралап эртең кайтабыз буйруса. Оо, коңкошум десе. Турдуңбу? Коңко эмесмин. Ана, ана, ана. Жолуңуз болсун. Макул, жакшы тургула. Эгер байкаган болсоң бул жер токой. Касага шаар эмес. Айланын аюу, карышкыр деген жапайы жыртыштарга толтура. Жалгыз жүргөндөн сак болсоң. Макул апол. Сиз сарсанда болбоңуз. Макул. Макул болуп тур, макул. Анан ушунча жерге чыгып смс күтүп олтурбай жөн эле жолугуп сүйлөшөрсүңөр болбойбу? Уятта дос, элдер көрүп калса эмне дейт аны? Эмне демек эле? Тиги ак бардын кызы Мусанын баласы менен болуп кеттир деп сөз кылып чыксын анан. Келди эсеңиз? Жок, бүгүн жазбаптыр го. Тиги тескей жакта уюн издеп жүрөт дешти эле, таппаган окшойт. Тапса бул жака чыгып жазмак да. Сен жазып койдуң ба анан? Жазып койдум. Эсен аман таап алыңыз дедим. И баса. Бул жерде да аюу карышкырлар барбы? Кайрды. Ушул мегадөө жакта. Жок ай. Айылга кар калың жаап эле кышында жакындап келишпесе, айылга мындай жакын келбейт. Анда тигил шүмшүк мени алдаган турбайбы? Кайсы шүмшүк? Жанакы шаркыратмада коркутуп жатканчы. Аны көрдүң ба анан ким экенин? Көрмөктү гүл сүйлөшкөнгө да жетиштим. Ким экен ал? Дагы бир коркутканды жакшы көргөн шүмшүк го. Устам жүр. О, таштан жанына отуруп. Жо, рахмат, рахмат Кодолаке. Мен жумуштарымды кылып барайын. Жо, рахмат, рахмат. Рахмат Кодолаке. А, Таштанбай, кандай отурасың ба? Устам. Отурам. Ырысы жок. Жакшылыкты билбеген. А, батыр, отурасыңбы? Ушул көк бет дегенден эки эле адамды көрдүм бүтүндөй өмүрүмдө. Алардын бири сенсиң, экинчиси болсо мына мен өзүм. Көк бет деп айтпасаңыз, мен сизге эмне кылдым? Сен мага эч нерсе кыла албайсың, сен өзүңө кыласың. Ушул жаңгактын түбүндө канча жылдан бери отурасың ушул айгүлүңдү күтүп. Мунабул турган алмабак көчөт болчу айгүл турмушка чыкканда. 2008 жылы турмушка чыккан болсо 8 жылдан бери отурат экенсиң.
жайды жай деп едің, қышты қыш деп едің. Ертеңменен келіп, кешкі ұшыл жердесің. Бі-бі, қуаталы ке. Сіз кеге түгін сәлі, аңчалық? Мен азыр деле күтіп келем. Бұйыл 26 жыл болады кен. Кімді? Көтерілуіні. Біздің тағдырлар оқшош таштан. Сені да алдап кетішкен, мені да алдай вершет. Келінім, мен ұшыл тосты, екі өздің қалы оларыңыз орындалыш үшін алғым келеді. Сенің күткенің да, менің күткенім да орындалсын. Келінім. Чөй-чөйім жоқ болса да, қолыңды тегіз қойбайсың ба. Кел. Келінім, сен де бірді алып қой әмі. Мен ішпейім қой әе, қуаталық ке. Ічесің, чоң жегіт болып қолбадың ба? Мұна 8 жылдан бері Айгүлгесе үйленімде отырасың. Жайгүлін келішін қалауайсың ба? Қалаймын әе? Қалауысам, ол тұрат білім? Анда ал, енім. Мен бұл тосты сенің Айгүлін келсін деп. Менің даражам көтеріліп, бар-барға басшы болып арайын деп қойдым. Кел, алуи, ішпесең болбайды енім. Таштан! Таштан әке, бұл не қылғаныңыз? Неге мүшет, шашу татам! Тұрыңызшы? Тұршы ордыңын. Мені ғина уатшы баламайым, қартайып қалған менен күшіңізші. Ушын сеніңіз, келмек білі? Жүрдеймемі, телі ма? Таштан әке, тұрыңызшы, құртпаңыз ченемді. Келет, мен білем. Арываңыз. Гел. Жашыңызды білбейт екенмін. Сен десем бе, же сіз десем бе? Қандай айырмасы жоқ. Қолыңда құрал емне деп аталады? Не? А, чалғы бе? Қандай? Мұны чалғы дей бе? О, айымне ол дәлі. Жоқ ұшыл, чалғы менен айу қаршқыларды да чауап салғанға болау? Негандай сүйлі атасың? Жөн жайлы, бұл жердеген тоқой болсы. Айлана тегеректі айу қарыш қырдеген айбанаттыр болсы. Егер аларды шабалса, мен дағы бір шалға албалсам бұй дегем да. Кемсің білбедім, бірок кем болсаң дағы? Шардан келген көрін тұрады. Мен ал сөздері жайғана сенің қопсыздығың үшін айтқам. Охо, ұшындай ұл. Байқашымша бұл жерде сенден башқа қопты ешінерсе жоқ ұқшойды қол. Бұл емне дегенің? Үч күн бойы шарқыратмада құрқыттуға әрекет қылдың. Анан көрініп қалған соң, айы менің қаршықырды ойлап таптың. Сен емне деп жатқаның үшін бөдім қо? Бірок мен күн сайын ұшыл жақтан көріп жатсаң, анда мен сен үшін барған месін ал жаққа. Мен сені көшелі көрдім ал жерде. Амурдағы күні үші? Айтпадым бұл мен сен үшін барған месімін деп. Андам неге бардың әлі? Мұрдағы күні, андан бір күн мұрда. Мен күн сайын әлі барып тұрам ал жаққа. Айым неге? Сен андай нәрселер түшінбейсің.
Байыркы заман. Төрттөн тоголуктоочубуз монтип. Ушунту эле. Төрт курт батчу эле. Батпай анан жаштык да. Ай таштан эке, кайда жүрдүңүз кеч келгенде? О, мега дөбөгө. А, эмне бүгүн айтылып калыптырбы? Унтуп кала жазган турбайм, бүгүн оюн болот да. Оо. Бүгүн айтылган күн да. Бүгүн ырдайбыз. Мен да ырдаймын. Эмне биз барбай калабызбы? Баралыбы? А жок. Барсаңар барып келгиле. Ушундай жаздын жарыгы айлуу түнү менен жаштык деген канимет да балдарым. Барып келгиле айла анайындарым. Жүгүнө кеттик. Окшоп экен бакшыгаңай сүйлөйсүз кол аптыга Кадамымды калтыргыдай не бар мага аксыда Канар болуп бактына жар болосуз жакшыга Кезекти шаардан келген конокторго берсек кандай дейсиң? Кымча экен белиң Чекен көгевиңиз, карындашым айтыңызчы кайдан болот элиңиз. Кыйытып сөз бекерин ай сурап кайдан экеним. Макул айтсам айтайынчы Кыргызстаным мекеним. Билген мындай дериңиз бир экен го жерибиз. Аксы сиздин жериңиз ай амин болом жериңиз. Түштөн ооп кете электе. Кандай дейсиңер? Бир келчөмүздө. Ден соолук болсун. Бир кеч жалгыз калган го. Жалгыз калтырыппыз го, э? Дорусу.
Шоңгыз, бизде акча өлмөк издеп келбейлиби? Балким биз табаларбыз. Мен ойногонду билбейт экенмин. Өзүм үйрөтүп коем, Чоңгыз. Карасаң келеси олорду. Тийишип атышкан го. Кайка сен, Бектемир, жөн эле койчу. Айылдык деп сен эмне? Азыр. Чоготпой турасыңбы? Чоңгыз, балдар ушундай. От души, балдар. Жүр. Ак чөлмөк издеп келебиз. Балдар, ойногусу келбесе жөн эле койбойсуңарбы? Сен аралашпа. Биз сага аралашпайлы кой. Жер, ордуңду билчи. Эмне кыласың абириңди кетирип? Сен 2 жыл шаарда жүрүп келип алып, шаарлыктар менен бизге котормочу болоюн деп турасыңбы? Эй айпан, мен сени эмне? Камчыгындагы өлдүм дей бер. Жетим. Алабасам айылдагы тынч жашоону бузгуң келбесе анда эртең эмес, бүгүн кет. Кетем, бирок сенден сурабайм. Кет. Ачар, эмне болду? Эмне болду сага? Бирөө бир неме дедиби сага? Шыра келерби? Өзүм эле моюн жулуп алам мен алар. Эмне болду анан? Ким эмне деди айтсаң? Өздөрү мушташып кетишти. Бектемир сага болушуп тигилерди урган турбайбы? Өздөрүнө жараша. Аздык кылат бул дагы аларга. Неге ыйлайсың? Деги эч жериң эч нерсе болгон жокпу? Ыйлабачы. Эй, мындайлар эч нерсе эмес го, дос. Ушуга да ыйлай бересиңби? Ыйлабачы, болдучу. Негизи Бектемир жакшы эле бала эле. Минти урушканын мектеп кезинен бери бир да көрө элекмин. Бир болсо Ажарды бир көрүп жактырып калган го. Кайдагын айтпачы. Эмне үчүн да? Өзүң деле көрдүң го, барар мен сени биринчи көрүп турса да кыйшаңдап сага ыргесе сунду. Жок эй. Ал айына гүлү менен сөзүп жүрө турбайбы? Ал биринчи жолу көрүп турган эмес болчу. Кандайча? Жанакы шаркыратмада шүмшүк ушул да. Бектемирби? Койчу. Ооба, ким ат? Бектемирби? Анан ошол Бектемир силерди аңдып коркутуп жүрүптүрбү? Ошону айтсаң. Кечеде көрдүм, чөп чаап жүргөн экен.
Чын, Дося. Анда сен чын эле сүйүп калган турбайбы? Айтып өрбөчөмү? Анткеним ал бекерден бекер бирөөгө монтип тийише өрбөйт. Мен аны жакшы билем го. Жакшы болсо сүйлөшкөн кызы бар туруп көрүнгөн кыздын артына жүрмөк беле. Чын? Азыр да көрдүң го? Ошончо элдин арасында Айнагүлдү таштап чал кыз. Кетерип тур го байкушту. Силер билбейсиңер да мунун баянын. Эмнени? Атам деле айылда токойчу болуп иштейт. Токойчу де ата жолун жолдойюн деген турбайсыңбы? Буйурса. Үй барбы бул жакта же квартирада эле турасыңбы? Бул жакта жатаканада эле турабыз. Машиначы? Машина деле жок эле. Анда кайсыл абалыңа достошуп жүрөсүң кызым менен? Мен билбеген экен. Эмнени? Бирөөнүн кызына үйлөнүү аркылуу утка туруп алууну көздөп жүрөсүңбү? Жок. Мен бул жерге үйлөнөйүн деп келген жокмун. Анан эмне деп келдиң? Кызымды сурабасаң, машинамды сурап келдиңби? Же айылдагы токойчу атаң менен апаңа шаардагы үй керек болуп жатабы? Үйүмдү бошотуп бер деп келдиңби? Ата! Кир ары көзүмө көрүнбөй. Кир ары. Жерден сөз тыңшабай. Кир камакка. Аралашпа мен сүйлөшкөндө. Көрдүм сени тандап жетелеп келгениңди. Тукум курут болгонсуп тапкан экенсиң кайдаганы. Мен жөнүндө эмне деп айтсаңыз айта бериңиз. Бирок атам менен апама эч качан тил тийгизбеңиз, суранам. Ары жок. Намыстанып коет тим эле. Өзү билем кимди эмне деп сүйлөгөндү. Кызымдын тегерени экинчи көрбөйүн оролошконуңду. Балбаса өкүнүп каласың төрөлгөнүңө. Кабатыр албаңыз. Эми жалынсаңыз да көрбөйсүз менин кызыңыздын жанын. Эмне? Ал кызды өтө катуу сүйгөн окшойт. Окуусун да, жумушун да таштап салып, айылга келген соң 3 айдан ашык ордунан тура албай жатып калган байкуш. Ошондо Айнагүл дос катары эле жанында жүрүп, 1 жылдан кийин жигитим болот деп чыкты. Кыз жигит экенин Айнагүлдүн өзү айткан эле болбосо, чын же калп экени деле белгисиз. Эй бала, тур. Тур. Тиги Самырда досун көчөдө чакырып жатат. Келсе кирип өлбөйбү? Кирбейм дейт. Чай койдуңбу? Макул, аз чыгам. Растайм азыр. Кел Айнагүл. Сен ким? Ажар белең? О Айнагүл, кел. Сен шаарыңа кете турган оюң барбы? Ооба. Эмнеге мынтип сүйлөп жатасың? Эмне болду анчалык? Сен Бектендирдин кандай адам экенин билбейсиң. Айнагүл, кызганганга кажет жок. Кечинде кок. Аксанбай эле кой. Мен көрүп турдум баарын. Эмне болуп атасың? Кечинде эмне болгонун элдин баары эле көрбөдүбү? Сен аралашпа. Ушунун баарына сен күнөөлүүсүң. Муну шаардан эшитип билбегениңди болбойт болчу ушунун баары. Айнагүл, кечирип кой. Мен такыр күнөөлүү эмесмин. Анан жада калса Бектемирге мен эч кандай. Сен шаардыксың. Мына сенин айыбың. Сен аны эмеле айгып аткан жаратын сыйрып, ага туз сээп, аны азаптап атасың. Мен аны жаратып билбейм. Сен билбейсиң. Мен аны адам катарына кайтарыш үчүн эмне гана кылган жокмун? Айнагүл, менин эч кандай силерге тиешем жок. Ал өзүңөрдүн ишиңер. Тиешем жок болсо шаарыңа кет. Айнагүл, өзүңдү бас. Аралашпа. Мен силерден сурап келип, сурап кетем да. Башка сөзүм жок. Аябай эле коркутуп жибердиң го. Эмне ыйлайсың? Күнөөсүндө эмес экенин баарыбыз билебиз го. Ыйлабайчы. Жинди болуп калдың бе? Эмне болду сага? Кыздыке! Ушундай ит белең! Түшүндүрүп сүйлөчү! Ит экенсиң! Ой, өлтүрдү! Өлтүрдү! Мушташып жатышат, ой! Карабайсызбы, өлтүрдү го! Айнагүлгө болгон сүйүүмө? Сен үчүн! Досум болгон үчүн кечпедимби? Мен аны сенден сураган эмесмин. Мушташып жатышабы? Мушташып ачпайбы, чыкпайсызбы? Отур бул жака, кел жеребей! Отур сен дагы! Мен отурам, баламды сабап атышса, өлтүргө катышпайбы? Өлбөйт! Өлтүрө албайт экөө бири бирин. Экөө эркекче сүйлөшүп алышсын.
Чоңайып калган балага болушпайт. Энеси болушактын баласы ыйлак дедип бана. Сени деп досу болгону чыгычкен. Келип кетүү шарты курчакты деп. Ошол челдин алдында аны шермендей кылдың. Кечир. Ушундай болуп калды. Жаным, карачы, кандай гана керемет. Келечекте биздин балдарыбыз дагы ушундай ару, таза, сүйүктүү болсо экен, э? Сураныч, жаным дегенге бир аз шашпай туралычы. Эмнеге? Эмне үчүн? Муну менен эмне? Кечир, сен менин туура эмес түшүнүп алдым. Кандай эмес? Болгону ата-энелерибиз баталарын беришип баш кошмоюнча андай сөздөргө бир аз эртерээк деп ойлоймун. Албетте. Албетте. Демек, ата-энелерибиз ыраазы болушса эле сен дагы ыраазы турбайсыңбы? Ананчы, атам апамдын макулдугу бул менин макулдугум. Анда мен ата-энемди камын кыла дейин. Бүгүн кечинде силердикине баралы. Бүгүн элеби? Эмнеме жашашлы? Жакшылыктардын эрте болгону жакшы эмеспи? Азыр ажарда айылда болчу да. Ансыз кандай болор экен? Сонун болот. Анын келишине күтүлбөгөн белек болот. Адаммын, атпаңызчы? Атам, бул жака кимге келдиң? Бектемир кече ушул жерде чөп жаап жаткан. Аа, Бектемир акеме келдиңизби? Саламатсызбы? Саламатчылык. Ата, карасаңыз? Бектемир акеме келиптир. Кел кызым, Бектемир үйдө жок бекен. Мен мындай эле өтүп баратып, ушул жерде болсо учураша кетейин дегем. Кече чөп жаап жатканын көрдүм мен. Аа, чөп жаат, чөп жаап атканда. Бүгүн эмнегедир келе элек го. Кел отур, кел абай. Кел. Кел отур, отур абай, кел эле. Айылга келген конок кыздардан окшойсуң, э кызым. Мурдатан келгениңди эсте алып турам. Ооба, Сурмайшынын үйүнө каникулга келгенбиз. Аа, Сурмененин небере кызы, дос кызы менен шаардан келиптир деп жаткан. Демек ошол кызы сен турбайсыңбы? Ооба, өзүбүз да доспуз, аталарыбыз да дос бизде кезинен. Аа, жакшы. Атаң Сабырдын досу болсо, биз тааныйбызбы? Мурдатан келип жүрөбү? Жаш кезинде көп келчү экен. Таанысызбы билбейм. Ата Автандил. Я? Автандилдин кызы турбайсыңбы? Ооба. Тааный турбайсызбы? Тааныйм. Атаң бул сенде убагында көп келет балчы бул жака. Атаң жакшы адам. Акем келди тигине. Келдиңби балам? Келдим. Сен эмне кылып жүрөсүң бул жакта? Мен түнкү. Бул эмне дегениң? Адам базарга адам келет да. Эгер рахмат айтуу үчүн келген болсоң, анда рахматың өзүңө буйрусун. Мен эмне кылдым? Мен артыман аңдоо, шаарга кетчи. Уктат болду. Кайт кызым. Оо кызым. Сен адам болсун деп шаарга үмүт менен окууга жиберсем, сен айван болуп келген экенсиң. Акмак дейсиң. Thank you.
кечир. Мен сени ыйлатайын деген эмесмин. Кечээ айткан сөздөрүңдү эстеп, бүгүн да ушинтеби деп корккон биринчи муш көтөрөт болдум окшойт. Билем. Сен бул жерден айдаганга. Кел. Жигит деп айтканга эч кандай акым жок. Эмне үчүн? Мен эмне жамандык кылдым силердин айылыңарга келип? Баарыңар эле шаарыңа кет, шаарыңа кет дейсиңер. Менин күнөм эмнеде? Сенде эч кандай күнөө жок. Анда эмнеге? Кечир бүт бар үчүн. Бүт бар үчүн кечир. Уксаңар ошо? Оо. Бу силердин кызыңардын колун менин уулума сурап келдик эле. Экөөнү баш коштуруп силер менен куда сөйөк бололу деп келип калды алдыңарга. Кандай дейсиңер? Кандай болор экен? Кыз өзү эмне дер экен? Өзү да кашайып айылда каникулдап жүр деле. Анын үстүнө эжесин да турмушка али кече бере элекпиз. Жок, апаке. Сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз окшойт. Биз Ачыркөгө келгенбиз. Кандайча? Ачыркөгүбүз жөн гана ага карындаш катары мамиле кылчубуз. Ушу балам, силердин үйүңөргө аябай байланып калган окшойт. Бирөөсүн балдыз карындаш кылып, ай экинчисин келинчек кылып алсамбы деп жүргөн турбайбы? Түшүнүктүү. Макул. Эми заманды өзүңүздөр жакшы түшүнөсүздөр да. Кыздан бирөө сурап көрөлү, анан кебибизди ошого жараша уланталы. Апасы, кызыңа кеп салчы, эмне дер экен? Макул. Ай, бул эмне отуруш? Жинди болуп калдыңбы, кызым? Билесиңби булар? Булардын эмне деп келишкенин? Билем. Билет элең? Кабатыр болбоңуз, бул сиз ойлогон нерсе эмес. Дагы эмне деп ойлойм? Билет элең го, бул баланын бир тууганың менен... Айтпадымбы, апа? Дагы эмне деп жатышат? Сенин ыраазычылыгыңды сурап жатышат, кызым! Чыгып отура бериңиз, жоопту өзүм чыгып беремин. Бул эмне дегениң? Шерминде кыласың го бизди! Ушунча кылганың азбы? Дагы бир отоло башыбызды жер... Апа, мага ишениңизчи? Ай... Айтпадымбы, баары бир ишенбейсиң деп. Ай, сен өзүң ишенесиңби бул сөзүңө? Ананчы. Мушко Пушкиндин алтын балыгындай болуп. Алланын сыноосу экен да. Балыктан тилейсиңби, же менденби дегенсип. Албетте, биздин айлели мындайды жакшы түшүнөт. Анда ал балыкты кармаймын деп тор жайган адам башка аялданбы? Жок, тилекке каршы ал кар өзгөй деле өзүбүздүн эле айылдан. Ал да бул айылдан болсо ага эмне жетпейт? Бул жашоодо адам баласы эмнелерди гана каалабайт дейсиң? Демек менин жообумду күтүп жаткан турбайсыздарбы? Ооба да. Ооба. Сен эмкөөңөр эми эмне айтсаңар биз баарына макулбуз. Кел отур. Тур. Кел, кел. Жок, отура берсин, отура берсин. Менин жообум мындай. Жок. Эч качан. Кандайча? Ал эмне дегенин кызым? Эмне үчүн? Силерден да убара кылып келтиргеним үчүн кечирим сурайм. Мындай кылбасам болбойт болчу. Улуңуздардын ким экенин билбесеңиздер, эртеңки күнү катуу өкүнүп калышыңыздар мүмкүн. Айчүрөк. Уулубуз кандай экен? Эмнени айтып жатасың кызым? Уулуңуздар Нурдан Баатыр, мен билген эркектердин арасында эң каразгөй,
жана намысы жок. Ай жүрөк, оозуңа карап сүйлө. Болбосо эмне? Сен унчукпай турчу. Жакшы билесиздер, биздин үйдө эркек бала жок. А Нурдан Баатыр болсо, атама күйөө бала болуу аркылуу атамдын бизнесине ээлик кылууну көздөйт. Бул доомат. Оозуңду жаап тур дедим мен сага. Сүйлө, сүйлө кызым. Сүйлө. Далилдеп беремин. Нурдан атамдын колунда иштеп баштаганда мен чет элде болчумун. Бул арам ою ошондо жаралып, ала дегенде сиңдим Ажардын башын айландырып баштаган. Башын айландырып, анын сүйүүсүнө да жете алган. Мына эми үйлөнүп, өз максатыма жетем деп турган кезде мен кайра келип Нурдан Баатырдын бардык пландарынын бузулуусуна себепкер болдум. Айрыкча эң негизги экөөнө. Биринчиден, мен турмушка чыкмайынча бул сиңдим Ажарга үйлөнө албайт болчу. Анткени сиңдим мени өтө катуу сыйлайт. Экинчиден болсо, бул үйлөнгөн күндө да мен муну максатына жеткире койбойт элем. Анткени мен ушул жаатта билим алып келдим. Өзүн акылдуу сезген уулуңар максатына баары бир жетем деп бел байлаган экен. Өз планын өзгөртүп, бир ок менен эки тосукту бирдей алып таштоону көздөдү. Менин башымды айландырып бети жок. Уялбай келип мага сүйүүсүн билдирди. Нурдан, сен мен билген намысы жок адамдардын да эң жаманы сенсиң. Мен сага турмушка чыгууга арытырсын. Сендейлерди жек көрөм. Жылаан десе. Мен бүркүттүн баласын бапестеп таптап жүрөм десе. Сени менен анан сүйлөшөм. Кечир Автандил. Тын чыгарды алган эмес үчүн. Кабатыр болбосоңуздар, эми жаштар да. Кечирип коюңуздарчы. Мындай нерсе оюбузда деле жок болчу. Биз жакшы ой менен эле келдик эле. Мындай нерсе оюбузга деле келген жок. Акымак. Апа. Апа дебе мени. Күнү келип жооп бересиң сен бүт баарына. Алгач биринчи сен бүтүп алчы. Ай жүрөк. Жададым э баарына. Мен да сага окшоп бир адамды сүйгүм келет. Жандап басып жанында жүргүм келет. Сүйдү анда. Кимди сүйөм э? Толтур ага. Ким? Балдарбы? Оо. Ким бар мисалы? Ким гана айтчы? Бектемир бар. Жок э. Анти шаардан келген кыз менен Айнагүл талашып биринин этин бири жеп атса мага эмне бар алардын арасында кыпчылып? Шамырзачы. Ал Шамырза Айнагүл Бектемирге жетпей калгандан пайдаланып Айнагүл менен жүрүп атат азыр. Шерде эле барго? Жок эй, ал алкашта. Аны мен уруп атып өлтүрүп коем эки күндө. Айбекчи. Айбегиң ал мени көргөндө миңге коюп алып качып айланып өтөт да. Кабылчы. Кабыл үйлөнгөн го. Үйлөнгөн э. Алтын да болбойт кызга окшош. Шакен да менден коркуп качат. Өзү былтыртан бери эле ыйлабай калды мени көргөндө. Эми айылда бир эле жан болот калат экен да. Бой узун, жакшынакай, мындай жигитке окшош да. Ал сенден кичинекей го э. Ооба дени. Бирок чоң болгондо деле мени карабайт болчу. Кенже. Сен деле жакшынакайсың го. Кайчы? Чындаппы? Өзү уш сен Айгүлдү сүйбөгөндө мен сага эле тийип алмак экенмин да. Чындаппы? Ооба да. Ал сен мага тийип алып эркекмин деп урбайсыңбы? Жок, мен деле кызмын.
Сага дийсен мен деле монт жүрмөкмүн. Чындаппы? Кайра-кайра эле чындаппы дей бересиң бир жолу айтып койсо. Чындаппы? Азыр дагы чындаппы десең урам. Мага үйлөнбөйм десең урам. Анан катынымсың деп урам десең дагы урам. Түшүндүңбү? Көрүшпөй калсак кош. Эртеңго кайтар күн. Ага чейин жолугабыз да. Рахмат бары үчүн. Арзыбайт. Келем го дагы. Сүйлөшөбүз да. Макул. Мен кирейин. Макул.
Ботон бу эмнеле болгон? Макул турсун айым. Ойлонайын десе. Энеки. Садагаң болоюн. Жакшы жетип ал. Келип тургун. Сабаган бошогондо макулбу? Тез-тез келип тур. Жакшы жүрүңүз, макул. Мен сагынам да силерди. Келип турам мен. Кагылып кетейин. Жакшы жетип ал, келип тур. Кетпегенге айла барбы? Ойлобачы. Биз дагы келебиз да. Мен келбесем да жүрөк сөзсүз. Ооба, келип турса да айланып кетейин. Келгиле балдарым, жол алдынан пата берип коёюн. Балдарым усун өмүрлүү болгула, бактылуу болгула, ден соолукта болгула. Келечегиң эрт жакшы болсун, келем болсун. Тилеген максатыңарга жеткиле. Жаратканым дайым силерди колдоп жүрсүн балдарым. Амин. Аллаху акбар. Басым келбей жатканына караганда эмне? Кетин келбей турабы? Кетпегенде эмне? Кеткин келбесе кыла бер да анда. Ким үчүн? Же эмне үчүн? Бир ооз басып келип кал дегенге да жарабаса. Кантип айта алсың? Өзүңдү ойлоп көрсөң, тигил узун тырмактарың менен эмне? Айыл келиндеринде жаңак тере аласыңбы? Же очо кооз жагып, тамак жасап, нан жасап, жада калса уй сай албасаң, анан ушунун баарын көрүп туруп, кантип айта алсың калдырып? Бир ооз эле, бир ооз эле кал деп айтканда баарын кылмакмын. Тамагын да жасамакмын. Уюн да саап, нанын да жаап, жаңгагын да термекмин го. Жана жибе кечелер бар го? Досу менен шаардан келген. Ошолор кайра кетишип турго? Эмнеге? Айыл үтүндө Айнагүл менен Ажар мушташып, чашташып, аябай шермендүү болгон турбайбы? Анан неме? Ошогобу же башкагабы? Сур менен эч нем чыкырды эле. Айтып коерсиң, э? Макул. Өзү ошол эле айтканы келдим эле. Макул. Мен кеттим. Аяшыңы кандай? Жакшы. Чынара, кызым, кандай? Амансыз. Жакшыбы? Кудайга шүгүр. Шүгүрчүлүк. Чакырыптырсыз. Кел, келдим эле. Олтур. Отурумуз өзүмүз дагы. Бисмилла. Кана, амин. Тынчылык, аманчылык болсун. Аллаху акбар. Амин. Небере кызыңыз келди деп уктум эле. Кубанып калдыңызбы келип? Ооба. Небере кызым келип кубанып, бүгүн кайра окууларына кетишти. Бүгүн кайттыбы? Ооба, кайра кайтышты. Бир жакын досу менен келген эле бүгүн кайра кайтышты бала. Ошол анан мен дагы сени ошол маселе боюнча чакырдым эле. Эмне деп айтышты да билбей турам. Айта бериңиз, кандай болсо деле. Эмесе кала албаймын жеңе, мен мында кала албаймын. Акылың менен болчу садага, таш түшкөн жеринде оор. Жок жеңеке, түшүнүңүзчү, бүгүн шаарга кетмекпиз, атайын мени алып кетүүгө келет болчу. Башыңа түшсө байтал жорго дейт. Жазмышка айла барбы? Эми өзүңдү колго ал алтыным, биздин мамыр бала деле жаман балдардан эмес. Өзүң жакшы билесиң да? Жок, жок, билбеймин, билгим да келбейт. Суранамын, ушул жерден кетүүгө жардам берегизчи. Кала албайм. Ойгут болсун. Бул жерден чыгылганга жардам. Айшине, Айшине, алып кетиңизчи мени. Зордуп жатышат, суранам. Менин эле колуман келер иш болсочу, жазмышыңда ушул да бар беле. Билесиз го мени, билесиз го мен кимди сүйөрүмдү. Билгеним менен эмне кыла алат дейсиң? Уулум сени менен курдаш. Сен үчүн Аяшене болсом дагы, бул жерге кечээле келип түшкөн сага окшош бир келинмин. Менин сөзүмдү ким угат дейсиң? Абдан, абдан келдиби? Абдан өзү келдиби? Анын эми айырмасы жок. Түшкөн жериңден оор болуп, коңгон багынган бакыт тапканга аракет кыл. Жакшы тургула. Отуруп кетсеңиздер боло? Жакшы барыңыздар, э? Чай ичип кетсеңиздер болмок. Рахматтагы ичермин. Чынара! Чынара!
Su. Чынара, өзіңе келші. Сүйбей қағыр десе, жүректі түшірмей болдың ғой. Мейлі жардан берсем берейін. Мен барып, сүйгенің мінен болды шоғын. Несі жеңе? Сіз менен анан сөйлеші. Бала, түшінсеңіз жүрдекі... Чоғал көзімі көрінбай. Бұғандай түшінсе олады. Өмірекке, сұранал. Керейгі. Кербей демей. Сені жігіт қатары бағалап, еркекше таймашып жүрсін. Бүрінің аялына көзің айттыламын деп, қандай түшінейін? Бүрінің аял бол әлек. Айлендікі оқыл әлек. Менің көшігімді отырған. Өмірекке, мақұл, сіз мені қалайын. Бірок жалғыз қана сұраны чим тийбеңизчи. Сенден эч ким сураган жок. Мамыреке жалгыз сураны чим. Жогол чыгы. Колумду да алып кетпейсиң. Мамыреке сураны чим. Сиз менен гана каламын. Тийбеңизчи. Бир дедим мен сени. Нара. Кайтарып Шынара, қайтар! Жүрдедім! Мен сені бар үрі бұл жерден алып кетем! Ештен жерден қорқпа! Шынара! Шынара! Бас! Ержігіт, жеңілінде еркекше мойындаш керек. Ержігіт, қыздың жүрегін бағындырыш керек. Ала қашып алдай. Бұл таймаш еркекше олчы. Озыңған жеңмек. Сен еркекше жеңген жоқ. Ұнатты! Ошентіп бір түндің ішінде ал ұлу сезім талқан болып жоққа шыққан. Ұлу сезім ару махаббат дегені қандан қанға өтіп тұқым қуалайды білмеймін. Бүгін ошол сүйіп күйіп бір-біріне жетпей қалған екі жастың перзенттерінен мен тақ ошондой сүйінін қайталанып жатқанын байқап қалдым. Оба, ошол менің неверем менен келген қыз автан тілден қызы. Сен өзің атенеңдің тос қолдығына тұрыштық бер алғай. Мамырға тұрмышқа шығуға мажбур болдың еле ғой балам. Емі болса, балдарыңардың бірге болысына емне жеким тос қол болып жатқанын түшінбей тұрам. Өзің ақылды жансың. Мамыр менен кеңешіп көр. Біз үшін ең негізгісі балдарыңыздың бақсысы емес пе?
Айке токтот коймозчу. Чач, чоң энем жаңгакта көлү айылда жашайт деп айтчу элең? Кел бул жылы көлгөбүз. Эс алууга ошол жакпайбыз. Жазмыш да оңбайлы.